Көркү сага жетпес берекем. Атын ким койду? Анжелика. Өзүмө окшоп, жоош болот окшойт. Өмүрүмдү бир өзүңө арнадым. Көз тийбесин, сөз тийбесин, ардагым. Кудай, мени асмандагы жылдыздарга кошуп койчу. Анжеликаны көптөн бери сүйүп жүрөм. Мен эле ала албайм, бактылуу болом деп сөз берем сизге. Азыркы заманда нике кайыпты да акчага сатып алышат. Менин жаман оюм жок. Чындап эле Анжеликаны көндүрүп, башка өлкөдө үй бүлө кургум келет. Турмушка биринчи кадамыңды жасап атасың. Эркек деген бул үйдүн куту, а сен болсо үйдүн чырагы болгунуң. Ал сен башыңды айлантып жүрөт. Ал бандит. Данияр, мага чыныңды айтсаң, Урмат түрмөдөбү? Өпкөлөнбөй сүйлөсөң, талашасың. Э, бар, башка жака барып ойночу. Сен күйөөгө тийгенден бери мага бир пайда алып келген жоксуң. Сени Анжелика кылган ким, унута элексиңби? Ай, кызы менен бирдеме отурган болсо, башыңды жулам. Вообще бетиң жок неме турбайсың сен? Мен сага бир нерсени эскертип айтып коеюн: Анжелика эч убакта сеники болбойт.